Кыргызстандык мекендештер, мен ушу айтайын дегеним, апам боор оорусуна чалдыгып, 3 жылдан бери ооруп жүрүп, ушу өзүбүздүн тапкан тусканыбыз жетпей, элге кайрымдуулук, элден сурап, ушу жаш Ташкент Жаш күчтүн партия балдарынын атынан жардамдын эң чоң салымын кошту. Тууган уруктар, достор, айылдаштар салымдарын кошуп, баарыңарга чоң рахмат. Кылган мээнеттериңер текке кетпей, жакшы. Азыр, кудай кааласа, биз июндун 20-25теринен чогулуп, июлдун 4үндө Турция жергесине аттанып, июлдун 10унда операция болуп чыктык. Операциядан, кудай кааласа, жакшы чыгып, бүгүн 28и күнү мен Кыргызстанга учуп келдим, апама боорун бердим. Азыр апамдын акыбалы жакшы. Бир айдан кийин, кудай кааласа, апам да келип калат. Ушу айтайын деген себеби, Ташкент жаштар уюм балдарынын агасы Нурбек, дагы башка балдардын баарына рахмат. Тууган уруктарга, дос жарларга ушу колдон келсе, мындай жардамыңарды дагы аябайт. Эртең дагы иштерине ийгилик. Эмне дейт элем, мындай эч ким башына түшпөсүн, кайталанып калбасын. Мындай элге кызмат кылай деп, мындан жагына дагы ушу. Алла ыраазы болсун силерге, баарыңарга. Кошуп коеюн. Ассалому алейкум, жамаат, кыргызстандарбы баарыңар. Биз ушу элге терең ыраазычылык билдирип коелу деген ойдо эме болуп атабыз. Кудай кааласа, тайэжем Нурдин экөөбүз тең акыбал жакшы, кудай кааласа. Биз элдин баарына ыраазычылык билдирип, тууган урукка билдирип, анан могу Жаш күчкө дагы терең ыраазычылык билдирип коеюн деген ой. Себеби баягы тууган уруктан, эл журттан бир топтогондо акчаны топтойт экенсиң, кийин алыш кыйын экен, дагы сурап барыш. Бияка келишине, Нурдиндин келишине кичине дары дармегине акча жетпей калып, ушулар аркылуу дагы акчаларды булар бул эмелерди таап беришти. Акча Нурдиндин келишине, аякта лечениясына, баягы кийинки леченияларына эме кылып беришти. Кудай кааласа, булар мындай алдыга умтултканга ар дайым жакшы экен. Көп эмелерди көрүп атабыз, мисалы, жарымына баргандан кийин калып кетип атат алар. Булар аягына чейин көзөмөлдөшүп, мындай жардам кылышып, жакшы эме болушуп атат. Алла ыраазы болсун ушул балдардан. Кудай кааласа, эч кимдин башына мындай иш салбасын. Эгерде кудайдан болуп, кудайдын сыноосу бир адамдардын башына келе турган болсо, кудай кааласа, биз карап турбайбыз эч качан. Биз эми өзүбүздүн ишибиз бүттү дегендей кылып аркага чыкпайбыз. Кудай кааласа, ар бир кылган жакшылыгыңар жүрөгүбүздө турат, эч качан унутпайбыз. Баарыңарга терең ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун баарыңардан. Эки дүйнө бактылуу болгула. Ассалому алейкум, мекендештер. Азыр бул жерден мынакей Турцияга барып келдик. Кыргыз Жаш күч коомдук бирикмесинин демилгеси менен баардык ошо Ош — Бишкек жолуна чыгып, балдар акча топтоп атты трассадан. Анан баардык жерде, мисалы, мынакей Таш Көмүр, 20 Шамалсай, баардык жерлештер биригип Москвадан чогултушту. Бул жактан Таш Көмүр 20жылык балдар чыгып, жолдон акча топтоп атты. Ошолордун баардык кызмат кылган балдарга, өз салымын кошуп кеткен мекендештерге, Кыргыз Республикасы боюнча негизи эле мусулман бир туугандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан.